Сөздү жакшы сөз менен баштап алдык. Дин тууралуу болуп аткандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө ыр жазым эле, ошол жөнүндө, дин тууралуу эле да, жалгыз эле пайгамбарыбыз эмес. О Мухаммед, зар болуп карааныңа, өкүнгөнүм кеч келип заманыма, а тилегим акырет ааламында эстен танып суктануу жамалыңа. Ыйман, ынсап, ырыскы ымалабыз, мусулмандар ушундан куралабыз. Пайгамбарым, канткенди үммөттөрүң зынданынан напсинен чыга алабыз? Ак жолуңда ээрчиди сахабалар, андан көрүп табийин сабак алар. Бизге баарын мураска жазып кеткен имам азам тарыхты жараталар. А Бухари, Муслимди айтпай коюу, илим деген баракты актай коюу. Сенин нуруң, ышкың да бар аларда, ошон үчүн биз үчүн кандай улуу. Үммөтүңдө күнөөлөр кандай арбын, жараткандын бейишине калбай арым. Баскым келбей уялам кээде жерде, сен жазданып жаткан үчүн, пайгамбарым. Кыргыздын тарыхында бир алтын, өзүнүн атын алтын тамгалар менен жазып кеткен биздин чубак устазыбыз, ошол аалымыбызга арнап ыр арнадык, ошону окуп коеюн. Сынга түшүп ыйман, ыйба, адамдык, сындык, күйдүк, көрдүк талай жамандык. Аалымдардын ааламынан агарып, аруу дүйнө таптык, анан тазардык. Чуулгандуу заман өткөн кезинде чууну салып ойго, дилге, сезимге, чар тарапты илим менен сугарган чубак устаз чыккан ушул элимде. Устат эле улууга да, жашка да урмат менен сый көрсөткөн башкага. Убайымга салса турмуш эселеп, бийигим деп таянчу элек аскага. Бешигинен илим даамын таткандыр, билгендерге устат улуу дастан. Бул берекелүү илим берип биздерге, бейишинде жараткандын жаткандыр. Арга канча тагдыр жазмыш болду да, азайбасын катарларга толгула. Ажыкемдин көзүн көргөн ар дайым аалымдарым, сиздер аман болгула. Кадырыңыз жашайт биздин жүрөктө, канчалаган ай өтсө да, күн өтсө, кылымдарга унутушпайт элиңиз калтырганын жүрөктөргө түнөтсө. Пендебиз да, көп ой түшөт санаага, тагдыр билги ажараткан тараза. Кадыр билги кайран устат кашкайып, маселе айтып жүрсө эмне арада.